Мен ушул ооруну уккандан бери мен жашап кетемби деп да аракет кылып жашап атам. Мен барган сайын артка кетип атам десем болот, анткени күнүм өткөн сайын оорум күчөгөнү күчөп кетип атат. Мурункудай көп баса албай калдым, көп узакка чыга албаймын. Элден ушу сурап, эме кылып, жардам берсе, ушу элге окшоп Индияга болсо да барып дарыланып, балдарымдын астына кайра келсем деген ниетим бар. Ушу оору менен күрөшүп келатам. Ооба, күнүнө берип турабыз. Кээде катуу нервтенип, жинденген убакта 2-3 маал, кээде 4-5 маал да ичип салат дарыны. Анан көбүнчө ошол дары менен жатып уктап, дары менен туруп калды. Анан постоянно аптечка, сумкага салып аптечка көтөрүп жүрөбүз уже. Көчөгө чыксак да, сыртка чыксак да аптечка менен чыгып, Бул жерге болсочу, достор, моногу жер биз көрүп турган бир комнаталуу бөлмө, бул ушул жер батир экен да. Бул жерде квартирада турабыз. Квартирада айына 5000 сом төлөнөт, э? Ооба. Бирок могу жерчи, достор, суук экен. Кечинде кантип жатып атасыңар? Суук экен го бери. Бир аз плитаны сайып атабыз, ал көп сайсак таштап. Ток таштап салат. Кайра эме өчүп калат, э? Бирок монун ичи суук экен. Кечинде балдар да азыр ооруп атат деп атасыңар, э? Экөө ооруп атат. Экөө тумалап атат экен. Карабайсыңар эми, достор. Мына могул үйдүн ичинде мына мондай эле гана эме экен да, достор, эми мындай чындыгында акыбал оор экен да. Бул жылуураак болсо да жакшы болмок, шарттуу болсочу. Бул жерде шарттагы эме мүмкүн эмес экен. Ошон үчүн колдон келишинче бир кол сунайлы, достор, бир колдон келишинче. Мына жерде квартплата айына 5000 сом экен. Азыр болсо күн сууп келатат. Бул жерде мынакей эме жок экен, э, паровое отопление жок, только плита менен. Мына, достор, эми колдон келишинче кол сунганга аракет кылайлы. Кудай буюрса, мондай чөжүрөгөн кыргыздын уул кыздары сиздин биздин жардамга чындыгында муктаж болуп турат. Ошонун көздөрүндөгү бир жашты сүрткөнгө аракет кылып, кайгынын көз жашы кубанычтын көз жашына айланып, жакшырып калышты насип кылсын жараткан Аллахым. Мен муну 2 ай мурун уктум диагнозумду. 2 айга чейин мен негизи мындай эле ооруп атам деп эле жүргөм. Мындай ооруп атам, ушу шамалдап калган окшойм деп эле, ушундай өзүмө мындай жеңил эле диагноз коюп, өзүмө өзүмчө ушинтип ойлогонмун. Анан 2 ай мурун муну уккандан кийин мен аябай жаман болдум. Врачым али жаш экенсиң деп мага ачыгын айтты врачымчы. Ушинтип ооруп калыптырсың, ушундай болуп калыптырсың деп, рак оорусу менен эме болуп калыптырсың депчи. Анан үчүнчү стадияда экен. Анан мен угуп алып, өзүм дагы аябай шок болдум, анткени мен мынчалыкка барып калат деп ойлогон эмесмин. Анан бир сыйра лечение алып чыктым, бир сыйра лечение алдым, химиотерапия алдым. Химия алып, бирок аябай оор. Бир химия алдым. Ооба, бир химия алдым. Аябай оор болду мен үчүн, анткени каным дагы аз болгон үчүн кан куйдурттум. Отурум кандын дарыларын дагы кошо алып аттым, уколдорун алып, анан кан куйдуртуп, барып кайра химияны уланттым да. Канча жолу химия алдың? Бир эле жолу химия алдым. Рахат, азыркы учурда жашың канча экен? Анан бул балдарды кандай багып атасың, ошол тууралуу айтсаң эгер. Азыркы учурда 39га чыгам ушул жылы. Балдарымды өзүмдүн мээнетим менен, Москвада жүрүп иштеп, өзүм бакчу элем. Азыркы учурда эми Жалгыз бой энесиң? Жалгыз бой энемин. Азыр балдарымды бакканга эмем жок, анткени иштей албай калдым. Балдарым жанымда, квартирада турабыз. Бишкектемин учурда. Ушу больницага көрүнөйүн деп ушул жака келгем, ушул жерде турам азыр. Менин атым Асель. Мен үйдө эң чоң болом, менден кийин бешөө бар. Мамамдын оорусун уккандан кийин коркуу сезим күчөп кетти менде, анткени эң чоңумун, бешөө бар да жанымда. Кантем, буларды кантип карайбыз, кантебиз деп. Папамдардан жардам күтсөк, алимент 4500, ал бир кап унга, 2 кило картошка, 2 кило пиязга араң кетет. Бир айга вообще тамак ары жетпейт. Тиякта мамам иштеп салып турчу, бирок мамам ооруп келгенден кийин кыйынчылык көп болуп кетти. Сиңдилеримди папасына жөнөттү, 2 ай жүрүштү. 2 айда ушундай кыйналып кеттик, вообще бири бирибизди сагынып. Тияктан сүйлөшпөгүлө деп булар тыйып коюптур, булар коркконунан сүйлөшө алышпайт. Бири бирибизди сагынып, күнү түнү ыйлаган күндөрүм болду, сиңдилерим жанымда эмес деп. Бир тууган болуп, бир тууганымдын үнүнө зар болдум, ушундай кыйналдым. Мамам жакшы эле жаныбызда болушун каалайм. Өзүм швеяда иштейм деп, акча таап, жардам бергенге аракет кылып атам, бирок мен иштеген күнүмдүк продуктага да жетиш кыйын болуп кетет экен. Ошон үчүн силерден жардам сурайм. Апам жашасын, жакшы болуп кетсин, биздин жаныбызда дайыма күлүп жайнап жүрүшүн каалайм. Атым Айназик, мен 10 жаштамын. Мен апамдын төртүнчү кызымын. Апам оорубасынчы, апам сакайып кетсин, биз апамдын жанында болушун каалайм. Биз дайыма апам менен күлүп жайнап жашагыбыз келет. Сураныч, бизге жардам бергилечи, апам сакайып кетсин, жаныбызда жашасын, биз чоң үй бүлө болобуз. Биз апамдын жанында дайыма болобуз, биз ажырабайбыз. Апамды биз жакшы көрөбүз. Сураныч, элдер, бизге жардам бергилечи, апам сакайып кетсин. Менин атым Айгерим, мен апамдын экинчи кызы болом. Апам, биз атам менен апам ажырашып кеткенине 8 жыл болду. 8 жылдан бери апамдын колунда, апамдын колундабыз. Апам бизди өзү иштеп, өзү карайт эле. Апам Москвада жүрчү, биз тайнемдин колунда болчук. Апам иштеп, акчасын салат эле. Андан кийин 8 жылдын ичинде биз 2 ай атамдын үйүндө болдук. Биз, апам Москвадан ооруп келди. Апам Москвадан ооруп келгенде биз катуу ооруп экенин билген эмеспиз. Апам бизди жөн эле ооруп атат экен, кичине айыгып алайын деп атама салды. Атама бардык. Анан мен мектепте болчумун, телефонума сообщение келип калды. Кирсем, эжем видео жөнөттүр: «Апам ютубта жүрүптүр, жардам бериңиздер, рак оору менен ооруп атам», — деп. Мен ошол жерде мектепте кечке отурдум. Үйгө барып, апама келгенине даярдандым. Эртеси күнү апама жолго чыктык. Апам биз келген күнү ооруп баса албай дары ичти. Апам мурункудан башкача баса албайт. Апам мурункудан аябай өзгөрдү, башкача болуп калды. Көп сүйлөй албайт, катуу сүйлөй албайт, баса албайт. Басса, катуу ооруп жатып калат, дары менен жашайт. Кыргыз элим, апама жардам бериңиздерчи. Апам жөнөкөй оору менен ооруган жок, аябай чоң рак оору менен ооруп атат, айыкпас оорусу менен. Сиздерден жардам сурайм. Ассалам алейкум, урматтуу достор, мекендештер. Зымыраган өмүрлөр өтүп жатат. Кимибизге Аллах Таала кандай өмүрдү берди, аны өтүп атабыз. Ар кимде ар кандай көз ирмемдер өтүп жатат. Кантсе дагы кээ бир адамдар оору менен алышып жатат. Кээ бир адамдар жашоодо бир ар кандай бир машакаттардын айланасында жашап атабыз. Бирок, достор, мына үй бүлөдөгү мындай кыйын кырдаал чындыгында мындай бир көздөн эмес, жүрөктөн бир жаш тамгызат да. Анткени тагдырдын бул тамашасы, тагдырдын татаал бир жолдору ар кандай адамды бир эмеге салат экен да, достор. Мындай жашоонун бир нерсесине бир сын пикирден да алыспыз. Жөн гана ыйлап аткан бул үй бүлөдөгү үй бүлөнүн көз жашын сүрткөнгө жарайлычы. Келгилечи, сөзүбүздү азайтып, болушунча мына максималдуу бөлүшүп койгулачы. Просто бул үй бүлөдө мынакей мындай тырмактай балдар, кыргыздын кичинекей мындай эртең бычакка сап боло турган жигиттер. Кыргыз эч убакта кыйынчылыкта мындай бир мындай мындан да оор замандарда таштаган эмес. Бүгүнкү жакшынакай бейпил жашоодо мен таштабайт деп ишенем. Анткени элибиз, журтубуз канчалаган адамдарды жакшыртып алдык. Элибиз ынтымагыбыз менен мен ушинтип силердин алдыңарда сүйлөп, келгилечи, жакшыртып алайлычы деген чакырык бүгүн миллиондогон акчалар чогулуп келет. Ошол миллиондор ушул үй бүлөгө да чогулуп калсынчы. Мындай балдар эртең ушул кучагындагы энесинен ажырап калбасынчы, достор. Менин колуман келгенде эле ушул. Келбей коеюн десең, мындай мөлтүрөгөн кыргыздын кыздары отурат. Мына менде 6 баласы бар эне экен, баатыр эне. Мындай жалгыз ушул балдарды багып, кыздарды багып, тырмалаңдап, бүгүн ушуну бакканга өзү эч кимден жардам сурабай, өзү күчү менен мээнет кылып, эл жүргөн Москвада жүрүп, ошол жакта дагы ысык суукка эч эмесине карабай балдарын багып аткан эне бүгүн эч кимден жардам сурабай эле өзүм багам, өзүм үй алып, өзүм ушул жакшынакай эрежеге жеткизем деген эненин үмүтү бүлбүлдөп турат, достор. Ошол өмүр шамы бүлбүлдөп турат. Дарт, бул жаман оору дарт тооруп турат. Ошон үчүн бүгүн колдон келишинче могу видеону көбүрөөк бөлүшкүлөчү, көбүрөөк комментарий жазып, көбүрөөк дуа кылып койгулачы. Ошого бул үй бүлө муктаж, достор. Менин колуман келгенин мен жасайын, силер колуңар келгенин силер кылгыла. Биз бүгүн аз өмүрдө жакшылык кылып калайлы. Биздин өмүр өтүп жатат. Сооп таба алайлычы. Бүгүнкү жасап аткан аракетибиз, соопторубуз эртең жылаңач кеткен мезгилде сооптору сиз менен бизге пайда болот. Бүгүн берген жардамыбыз бул үй бүлө үчүн болсо, мындай кыздар эртең апасыз жашоосун кантип жашашат? Ошону эске алып, жакшы адамдар, түшүнгөн адамдар, адамдык, эне мээри менен баланын кадырын билген адамдар. Ушуга бир колдон келишинче кол сунуп коелучу, ошого чакырык кылам. Мен силерге ишенем, элиме, журтума ишенем, ыраазычылык да билдирем. Ушу канча адамдар жакшы болуп келди. Анан рахат, менин колуман келген ушул. Сен өтүнүчүңдү аткарып келип, кеч болсо дагы келип, эртең узак улуу сапарга чыгайын деп атам. Ошол алдында дагы сенин батаңды алып, ошол кичине болсо да пайдам тийип, кичине болсо да дары дармеңе элимдин, журтумдун жардамы болуп турса, ушу келип чыгарып берип койсом, мен келип кеткенден кийин чогулуп калган акчасын айтып сүйүнүп кайрылышат. Жакшы болуп келгендер кайрылып, ыраазычылыгын айтып, рахматын айтып отурушат, батасын берип отурат. Ошо жакшыргандардын катарында бол, балдардын кашында аман бол. Сенин ордуңду эч ким толукта албайт, толтуруп да бере албайт. Сенин ордуң бөксөрбөсүн. Ушул балдардын кашында аман бол, мен тилектешмин ушул, Кудай буюрса. Аллах Таала берген дартына шыфа берип, Кудай буюрса ошону. Амин. Аллахумма гфир ли ва ли валидайя ва ли устазия ва ли жамиал муъминин вал муъминат вал муслимин вал муслимат. О Аллахым, өзүң мээримдүүсүң, өзүң боорукер затсың. Аллахым, өзүңө гана таянабыз, өзүңө гана жалынып, жалбарып, өзүңдөн гана жардам сурайбыз, Аллахым. Сен мээримдүүсүң, сен боорукерсиң. Бизди жоктон бар кылган Аллахым өзүңсүң. Бар турган жаныбызды жок кылуучу да, алуучу да өзүңсүң. Аллахым, биз сенин колуңдабыз, сенин буйругуң менен биз өмүр сүрөбүз. Аллахым, сен ушу берген дартыңа өзүң шыфа берген, өзүң мээримдүү деген сыфатың бар. Ошо мээримдүүлүк сыфатың менен ушул 6 баланы жетим калтырбай, Аллахым, эне мээримине зарыктырбай, мээримдүүлүгүң менен Берген дартыңа шыфа берип, ушул үй бүлөдө эне оору бош калбасын. Аллахым, өзүң кадыр затсың. Сен бол деген нерсе болот, сен каалаган нерсе болот. Аллахым, биз өз каалообуз менен бул жашоону жашай албайбыз. Сенин буйругуңда, сенин каалооң менен ушул үй бүлөдө ушул балдардын, наристелердин көз жашы төгүлбөшлүгүнө сен өзүң айткансың. Аллахым, Куранда өкүм кылгансың, ушундай муктаж болуп турган жандардан барып кабар алгыла дегенсиң. Мен ошол буйругуңду аткарып коюу максатында гана келип, мен дагы өзүңдөн үмүт кылып, сооп таап калсам экен деген, сен берген өмүрдү сенин жолуңа жумшап, сенин ыраазычылыгыңды тапсам экен деп келип отурам. Ар бир кадамдарымда чоң үмүт менен кадам басам. Бирок ар кандай анча мынча өйдө сөздөргө сабыр кылганга аракет кылып жатам. Бирок пайдам тийсе экен дейм, зыяным тийбей деп. Ошол үмүттөрүбүздү өзүң орундаткын, Аллахым. Ошо Кудайым буйруп, эртерээк жакшырып, ушу балдардын катарында аман болушуңа тилектешмин. Кудайым өз мээримдүүлүгүндө кабыл кылсын, Кудайым буюрса. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ушул биз үч бир тууган, төрт бир тууганбыз. Улуу эжем рак оорусу менен ооруп калды. Ушул эжеме жардам беришиңерди суранабыз. Биз үчүн, апам үчүн, бир туугандар үчүн, кыздар, балдар үчүн жашап кетишине үмүт кылабыз сиздерден. Эл журтум, өзүңөр жардам бериңиздер, сураныч. Эжем эч качан ооруттум дебечү эле. Алты баланы төрөп, алты баланы чоңойткучакты оорудум деген сөзүн айткан эмес эч качан. Быйылкы жылы ушул оорудум деген сөзүн угуп, рак болуп калганын угуп, денебиз сыркырап, аябай жаман болдук. Силерден сураныч, эл журтум, жардам беришти унутпаңыздарчы. Көп түкүрсө көл болот дейт го. Ушул сөздөрдөн сураныч сиздерге: эжем үчүн жардам бериңиздер, балдар үчүн. Эжем жашап кетсин. Мен ушул эжем жашап кетишин каалайбыз, себеби колу бизди дагы колу менен чоңойтуп баккан, бизди дагы эжем, балдарын дагы, балдарым үчүн жашашты аракет кылсын. Биз дагы колуна кол, бутуна бут болуп отурабыз. Ошо эжемен кабар алайын деп Жалал Абад базар коргонунан келип отурам. Эртең кайра кетем, Кудай кааласа. Эжемдин ден соолугу чың болуп кетсе, биз үчүн чоң ыраазычылык болот эле. Эл журтум, жардам бериңиздер, сураныч сиздерден. Ушул кичинекей балам боюмда барда ажырашканбыз. Ошол менен 7 жыл, 8 жыл болуп калды почти. 8 жылдан бери. Ооба, өзүмдүн көзөмөлүмдө, өзүм эме кылам. Апам багып берип атты, энем. Апамдын колунда болушту. Мен өзүм иштеп, Москвада болдум, акча салып, балдарыма эме кылып. Кийин ушинтип ооруп калганымды билип, мына июнда келдим. Мен келгенде бирок көрүнө албадым. Башында келгенде бир аз эме болуп жүрүп калдым. Кийин барып анан көрүндүм больницага. Мен Азамат байкени эмесин тапканга мен кайрылуу сурап эме кылдым. Мисалы, эме Эрнис, ким эле, Эрнис ырчы бар го, ошол Эрнис Бөрүбаевдин өзүнө кайрылдым. Прямой эме кылып, звонок кылып, номерин таап, анан кайрылсам, ошо сизди сунуштады. Биз ага чейин деле мен эмелериңизди көрчү элем өзүчө, Тик Токтон, анан Инстаграмдан көрчү элем да. Анан сизден жакшы болуп келген кыздардын өзүлөрү менен да мен сүйлөштүм. Ушу Индияга барып жакшы болуп келдим, буюрса жакшы деген эмелерди угуп, мен өзүм сүйлөштүм. Анан мен ушу менен эмеге кылып, сизге ынтыла бердим. Өзүм эки үч жолу звонок кылдым сизге. Анан ушу бошобой атам деп эме кылып, анан кел дегениңизден астыңызга бардым. Ушу жаныңызга барып, биринчи видеону ушу жаныңыздан алдым. Мен көп эмелериңизди көрөм өзү негизи башында эле. Апам Москвада, анан бияка келгенде дагы шайыр болуп жүрчү. Анан бул оорусу биз уккан деле эмес болчук. Анан кийин кокустан эле угуп калдык буну, эжем көрсөтүп чыгарып жөнөткөнүнөн. Анан биз бияка келерибизде атам менен урушуп кетти. Анан Биз келген күнү дарысин ичсе дагы токтобой, баса албай калды. Мама, дарылерди алып берем, дагы төшөктөрдү алып берем, ысык төшөк. Апама көп нерселерди кылып бериш керек апаларыма. Үйлөнсөм, апамдын жанында болом, үйлөнбөсөм деле апамдын жанында боло берем. Апам оорубаганын каалайм, дайыма жаныбызда жүрүп, шайыр болуп, күндө күлүп, ар жака барып, үй бүлө болуп жашаганыбызды каалайм. Эки бул оорусу жок болуп кеткенин каалайм. Апам сакайып кетишин каалайм. Апам сакайса, ар теке кылып берем, каалаган нерсесин кылып берем. Апам биздин жаныбызда жашашын каалайм, эч жака кетишин каалабайм.